bitke ötüşüp köynögüngdü otko salba degen сөз. Урматтуулар, бул макалда көрүнгөн адам көчөшөр беңиз. Кээ бир адамдар бар, өзү ошондой. Байдылда Сарнагоев агайыштын айткан сөзү бар. Ал мени итсин деди. Итмин дедим. Мен анын ит экенин билип туруп дейт го. Ансарындай кээ бир адамдар бар, сизге карата сөгүнөт, башка калат, өчөш отуруп беңиз. Ал ошонун деңгээли ошондой болгон үчүн оозунан ошондой сөз чыгат. Өчөшпөңүз, теңилмеңиз, ооба деп коюңуз, артка таштап коюңуз. Айрыкча мына бүгүнкү күндө соц тармакта аябай үйдө батыр жоодо жоктур, аябай көбөйүп кеттик. YouTube'da деле, башка деле комментарийлерди окуп, ошону жашап аткандар бар. Көрүп отурсаң, эми оозунан деге ал сөз менен бул сөз кирип чыккандар бар. Карап отурасың, уяласың. Акыл эстүү, парасаттуу инсандын андай комментарий жазышы, жоосун бир инсан аркасына андай гыйбат кылышы туура эмес. Ошондуктан ар бириңиздерден суранам. Бул нерсеге көңүл бөлүңүздөр. Битке өчөшүп көйнөңдөр дебейсин. Ал ошондой. Дагы бир нерсе айтайын. Караңыздар. Бир курбаканын жүздөгөн курбака бийик тоого секирип жарышат. Айланасында миңдеген курбакалар карап отурат экен. Ошондо жүздөгөн курбакалар секирип старт башталганда бийик тоонун чокусуна чыккылат. Айланасындагы курбакалар жете албайсыңар, колуңардан келбейт, тоо бийик экен, чыга албайсыңар деп бакыра баштайт. Чындап эле тоонун жарына келген кезде жүздөгөн курбакалар күйүлүп-күйүлүп түшө баштайт, чарчап. Акырында бир гана курбака бийикке чыгат. Ошол бир курбакадан бардыгы таң калып, ороп алып сурашат: "Эй, кантип жеттиң, кандай кылдың? Эй, молодец, бир гана сенеп дедин, калганын бардыгы түшүп кетти" деп сура баштаган кезде курбака эки сөөмөйү менен эки кулагын көрсөтүп, деп айтат. Көрсө ал курбака дүлөй жана сакоо экен. Кулагы укпайт экен, майып экен. Бирок тоонун чокусуна чейин майып курбака чыкты. Бирок майып эмес курбакалардын баары кулап түштү. Билесизби эмнеге? Анткени анын майыптыгынын пайдасы болду. Майып болгондугу үчүн айланасындагылардын бечаралар колуңардан келбей чыга албайсыңар деген сөздөрүн уккан жок жана бул сөздөрдүн таасирленген жок, ал аркасын карабай чуркай берди, жетишим керек деп. Көрдүңүзбү? Ошондон жалпыңыздардан суранам. Айланаңыздардагы сизге карата айтылып аткан баягы жамандын оозунан чыгып аткан сөздөргө карап, эй мындай экен деп отура бербеңиздер. Кулак артынан сүрүп коюңуз кээбирлер. Керектүү сын пикирди, керектүү сизге таалим тарбиялык нерсени алыңыз. Бирок жамандап тиги иттен алып итке салып аткан инсандардын сөзүнө алаксыбы ушундай экен деп отура бербеңиз. Кулак артынан арага таштап коюңуз, андайларга дүлөй болуп коюңуз. Өзүңүздүн максатыңызга жетиш үчүн, алдыдагы эң чоң бир ийгиликке жетиш үчүн айланадан айтылып аткан кээ бир сөздөргө дүлөй болуп таштап коюш керек, укпаш керек. Буга көңүл бөлүңүздөр. Жана акыркы бир окуяны айтуу менен сабагымды жыйынтыктайм. Африкада маймыл кармаган аңчылар ушундай кылат экен. Бир көзө идиштин ооз ушунчалык кичине колун ууч кылып момундай кылып кошуртуп салса батат, муштум кылып салса батпайт. Мына ушундай кылып салса бата турган идишке ичине мандарин, банандарды салып коет. Маймыл ошол көзөнүн ичине колун тыгып, ичиндегилерди кармаганда муштум болуп калат жана артка тарса чыкпайт экен. Ушинтип чыкпай атат деп отура берет экен. Маймылдын акылы жана колунда кармап алган нерсени мынтип таштап коюп кайра мынтип тартып алганга жетпейт экен. Караңыз. Мындан улам аңчылар ушинтип турган маймылды келип кармап, капаска алып, сатып, башка кылып жок кылат экен. Бул окуядан ала турган сабак, урматтуу угарман. Сиз менен биз дагы жашоодо өзүбүздүн кармап алган принциптерибиз бар. Мына принцип сага ийгилик алып келбей атат. Мына принцип сага зыян алып келип атат. Мына принцип сени эч качан алдыга жылдырбай аткан болсо дагы, билбей меники туура деп карманып отурабыз бая маймылга окшопчу. Ушинтип меники туура деп принцип менен жашаган инсандар көппүз. Эй, мына принцип сага ийгилик алып келбей атабы? Ташта жаңыдан ийгилик менен жашооңду башта. Ушул нерсени сунуштайм. Бүгүн адашып кетпөөнүн, бүгүн жаңылып калбоонун бир гана жолу устаздардын этегине бекем жармашыңыздар. Жакшы адамдардын этегине бекем жармашыңыздар. Жакшы адам менен бирге болуңуздар. Өзүң жалгыз калдың деген сөз шайтанга шерик болдуң деген сөз. Ошондон жалпы угармандар сураныч, келиңиздер. Карантин бүтүп, буюрса жакшы күндөрдө жолугушуу насип этсин. Иншалла бул карантиндин артынан
Кыргызга көп ийгилик келсин иншалла. Элибизге, жерибизге көп ийгилик келсин жана элдин биримдиги ынтымагы абдан күчөп Алатоону аалам таанып, Алатоого аалам ашык болсун иншалла. Урматым менен төкмө акын уруңуздар. Аман туруңуздар, чоң рахмат. Менден өсө кечирим сурайм, туура эмес сүйлөсөм кечирим сурайм жана керектүү маалыматтарды алыңыздар. Керек жогун өчүрүп салыңыздар иншалла. Мага жанатан бери келген саламдар бар, бардыңыздарга алейкум салам. Чоң рахмат, терең ыраазычылык билдирем. Бардыңыздардын катыңыздарга, сурооңуздарга сабак учурунда ортодо жооп бергенге аракет кылдым. Иншалла көбүрөөк чыгып турсаңыз дейт. Макул бирсе аракет кылалы. Мен Facebook'a бул биринчи менин сабагым, биринчи жолу чыгышым. Ансыда жалпыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Аман туруңуздар, көп-көп дуа кылыңыздар. Жана китеп окуңуздар, илим алыңыздар, сураңыз, китеп окуңуздар. Телефон, интернет менен ала салыңыздар. Китеп окуңуздар. Ибадатта мекенге дуа кылып туруңуздар иншалла. Көрүшкөнгө чейин бардыңыздар. Ушундай бири-бириңиздерди, көңүлүңүздөрдү сүйүнтүн иш көрүңүздөр. Көңүл куунап, жакшылыкты куш көрүңүздөр. Жакшы дем алып, жакшы жатып, буйурса бүгүн пайгамбарды түш көрүңүздөр. Түш көрсөңүздөр, менден салам айтыңыздар иншалла. Жасылтанда көрүшөлү. Салам алейкум.